Мунун сөзү, квадрат метр канчадан болуп Мунун калат? Ага жөн эле керек, устанын кереги жок дей турган болсо, 100 квадрат метрге чейин чыгарып бере аласыз. Чыгара беребиз. А бул буга караганда бир аз арзаныраак. Бирок арзаныраак болот. Сапат жагынан кандай сизде? 10 жыл гарантия беребиз. Ассалому алейкум, ардактуу биринчи кейжинин көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Бүгүн сиздерге Ош шаарынан, тактап айтканда, жети областка тең кызмат кыла турган агабыз Асылбек агабыз сиздерге фасад? Фасад, а? Фасад. Фасад. Термотравертин. Кеңири бир могул жака көрүнүп, суроо жоопко так даана жооп берсеңиз. Мунун аталышы кандай болуп калат? Мунун аталышы 3D. 3D фасону, термотравертин. Катарынан кетели. Мунун сөзү, квадрат метр канчадан болуп калат? Мунун квадрат метри 850дөн болуп калат. Ичинде монондой пөк. Ичинде пөк болот, 100 сантиметр. Арты кафельный клей менен коюлат. Бул баягы кирпичке жөн эле жабыша берет, э? Ооба, кирпичтерге жөн эле жабыша берет. Беркине шубак үйлөргө деле боло берет. Если утепление кылам дей турган болсо, фасад бүтөт, утеплениясы да кошо бүтөт бир жолу. 850 дедиңиз, э? 850дөн бул, а. Мисалы, башка областтаргачы? Башка областтарга сүйлөшүп, Жол акы бир доставкасын аз карап. кошулуп калышы мүмкүн. Жол акы кошулуп калат, а. Мисалы, мага жөн эле керек, устанын кереги жок дей турган болсо, мисалы, 100 квадрат метрге чейин чыгарып бере аласыз. Чыгара беребиз, ого чейин чыгарабыз. Чыгара бересиз. А мыналар кандай болуп калат? Буларкы 800дөн болуп калат. 800дөн. А буга караганда бир аз арзаныраак. Бирок арзаныраак болот, а. Бунун аталышы кандай? Мунун аталышы термотравертин бул деле. Термотравертин. Мына фаскалар болот өзүнүн отдельно. Бул мынага караганда жылма. Жылма, түз болот, а. Анан сапат жагынан кандай сизде? Сапат жагынан жакшы. 10 жыл гарантия беребиз. 10 жыл гарантия. 10 жыл гарантия. Азыр мына бул туруш азыр лактанган эмес. А бул Бул дагы кошумча лактанса дагы жылтырайт бул. Жылтырайт. А. А мынау шахматный? Шахматный дагы ошо 800дөн. 800дөн. Мына бул баягы үй ысыбай жаткан. Үй ысыбай жаткан кирпичтен, мисалы, эме кирпичтен уруп алып эме кылышкандаркы шубал элек үйлөр болсо, ошолорго жакшы болот. Бир жолу шубагы дагы, фасад да бир жолу бүтөт. Усталарына таап бере аласыз, э? Усталары таап беребиз, кудай Бере. кааласа. А. Мисалы, Көлдөн, Нарындан, Бишкектен чала турган болсо, канча квадрат метрге? Канча квадрат болсо, сүйлөшүп, байланышып, салып бересиз. Жол акысын сүйлөшүп, анан эме кылып салып беребиз. Эң сонун. Мына, көрөрман, бир сыйра көрүп алыңыздар. Негизи сапат жагынан аябай агабыз көңүл буруп жасап атыптыр. Бул жагычы? Бул жагы гипкамень. Гипкамень. Бул? Бул эки слойлук деп аталат. Таги баш фону башка, таки фону, а үстү сырты башка болот. А ушуну эле жидкий камень кылып чыгарса дагы болот. Булардын квадрат метри канча болуп калат? Мунуку 850дөн болуп калат, клей ичинде. Клей ичинде 800 50дөн. Мунун түсү көп окшойт, а? Түсү көп, ар кыл түстө, кандай түс десе, ошондой түстө чыга берет бул деле. Кыскасы, кардардын тандоосуна жараша. Тандоосуна жараша. Мыналар свет? Мунун светин чыгарса болот, мунун деле светин кылса болот. А бул азыр бул эми натуральный өзүнүн свети, буга эч пигмент кошулганы жок. Мына, эгерде сиздин үйүңүз кышындасы жылыбай жатса, жайындасы ысык кетпей туруп алса, муну аласыз, кышындасы жылуу кармайт, жайындасы баягы ысыкты киргизбейт, кышындасы суукту киргизбейт дегендей. Анан үйүңүз жылуу, бирок сыртыны кооздоюн, каалаган түстө дей турган болсоңуз, агабызга байланышка чыгасыз, каалаган түс чыгарып берет. Мына. Анан жок, мен буларды да колдонбойм, мен мунун аталышы кандай болуп калат? Бул карта мира болуп калат. Карта мира. Карта мира. Квадрат метри? Бул 800дөн болуп калат. 800дөн. Бул эмнеге кымбатыраак болуп калат бул? Бул эки слой травертин болот. Үстүнөн бир сыйра шлифовка кылат кичине жеңилирээк кылып, анан кийин эки слой лагы менен болот, мындай болуп калат. Мына. Мына ромбиктер, 3D ромбик болот. Кирпичныйчы? Бул кирпичный. Бул кирпичныйлер ошо 600дөн башталат булар деле. 600дөн башталат. А. Буларга уста бар, а? Уста бар, бул травертин усталары бар. Бул жагы Чоң-Алайдан чыгып калды, бул жагы Чаткалдан, бул жагы Бишкекке чыгып калды, бирок жол акы кошулат. Жол акы кошулат. Бирок ушул эле немеде кетет. Ушул эмеде кетет, а. Канча, 10 күн алдын сизге кайрылыш керекпи? 10 күн алдын кайрылыш керек. 10 алдын күн ала. алдын, а? Ооба. Мынау жөн эле полоса го? Жөн эле полоса, 3D полоса. Ардактуу көрөрман, агабыз район тандабайт, область тандабайт, шаар тандабайт, усталар бар. Анан сапат жагынан көңүл бурабыз дейт. Мисалы, мынау Сапат жагынан көңүл бурабыз. Аябай колдон келишинче, кудай буюрса, кийин мага сөз тийбей тургандай кылып жасадым дейт. Ушундай кылып туруп ар бир клиентке жасап бергенге даярмын дейт. Мыналарды эми, мисалы, 100 квадрат мынау 3Dдан бирөө заказ берди дейли. 100 квадрат болсо, сиз канча күндүн аралыгында чыгарып бере аласыз? 100 квадрат 4 күн аралыгында куябыз. 4 күн аралыгында чыгарып бере аласыз. 4 күн аралыкта куябыз, бир күн сушилкада турат, анан кургатып алып чыгарабыз бул жака. Мунунучу? Бул эми Бул деле. Бул деле ошондой эле, бул деле ошондой эле, экөөнүн Кирпичный деле эмеси. ошондой экен, а? Кирпичный деле ошондой, а. А мыналар эми бир аз кыйыныраак окшойт. Булар бир аз кыйыныраак буларыкы. Буларды алдын ала. Алдын ала бир 15-20 күн мурун заказ кылса, анан ошого карап чыгарып беребиз. Каалаган размер. Азыр биз мына жерде агабыз атайын келген кардарлар келет экен, мына жерден көрөт экен, мага мына 3D керек же болбосо мындай керек же кирпичный керек же мынау керек деп туруп тандайт экен. Ошого жараша агабыз үйүнүн кире бериш жеринде мына жерде даярдап коюптур. Үйүңүзгө балким сиз мынуну тандоону кааласаңыз, кирпичныйди каласаңыз, мынау квадратный каласаңыз, жөн эле скромный. Ровник. Ровник. Анан мынау аябай пышык болуп атат негизи, баардыгы эле сапат жагынан көңүл бурулат дейт. Оозеки телефонду бир сыйра айтып кое бериң. 0702 90 92 92. Мына ушул номер менин астына дагы. Анан мына травертин, если жидкий да керек эмес, сухой болсо десе, сухой деле бар аны деле. Сухой да бар, э? Аны деле чыгарып беребиз, сухойду деле. Демек, ардактуу көрөрман, каала, сиздин тандооңузга жараша каалагандай кылып жасап бергенге даяр.